Өзүнүн сырткы түзүлүшү менен көпчүлүктүн фобиясына айланган жүргөмүш баарыбызга тааныш. Ал жырткыч, жагымсыз, жийиркеничтүү көрүнөрү да белгилүү. Ай бирок бул жандыктын жашоо образы дээрлик көпчүлүккө таанышмак. Анда эмесе алдыда жүргөмүштөрдүн кызык жашоосуна саякат. Алгач жүргөмүштүн дене түзүлүшү тууралуу айтсак, кызыгы алардын кулагы жок, үндү жана даамдуу буттарынын түктөрү менен сезишет. Жана дагы айрым жүргөмүштөрдүн түрүнө жараша 6-8 көздөрү бар. Жүргөмүштүн денеси эки бөлүктөн туруп, желеси арка жагындагы бездеринен чыгат. Желедеги жипчелеринин ар биринин өз кызматтары бар. Алсак, бири дал ушул жипчелерге бала чыгаруу үчүн пилаларды токушса, кийинкилерге өйдү ылды эркин басып жүрүү үчүн желедеги жипчелерди ылайыкташтырышат. Айрым учурларда ал жипчелер жүргөмүштөрдү түрдүү коркунучтуу кырдаалдардан да сактап калат. Бирок желе салуунун эң негизги себеби тамагын таап жеген кебе бөлгөдөсү. Желелердин сырткы катмары жагышчак суюк менен капталганынан улам ага түшүп калган коркунускалар качып кутула алышпайт. Булар өзара жырткычтар жана вегетариандар болуп бөлүнөрү таң калышты. Жырткычтары чымын, көпөлөк, чегиртке сыяктуу майда жандыктар менен азыктанышса, кээ бирлери чымчык, майда кескелдерек, чычкандарды жешет. Ал эми вегетариан делген жүргөмүштүн киплинг кабылан аттуу түрү жашыл жалбырактар менен гана тамактанат. Адатта жүргөмүштөр пила токуп, анын ичине жумуртка таштарын билсеңиз керек, бирок айрымдары тирүүлөй туушат. Күндүн ысык суугунда пиланы тиешелүү шартка сакташат. Эгер пиласы кокуш жерге түшүп калса, аны тапманча кайра качышпайт. Жүргөмүштөр каннибал болгондуктан кээде энеси балдарын, балдары апасын жеп коюшат. Ошондой эле жүргөмүштөрдүн кээ бир түрлөрү жупташкан соң ургаачысы эркегин жеп салат. Элестетсеңиз, кээ бир амалкөй мырзалар жан сактап калуу үчүн майда баракат оокаттарды таап келишип, ургаачысы тамактанып жатканда качып кеткенге мүмкүнчүлүк алышат экен. Ал эми айрым түрлөрү айымына жагыш үчүн бийлеп да беришет. Өнөрү жакпай калса кетүүгө аргасыз болушат. Эгер мырза жүргөмүш жага турган болсо, атайын белги алат. Андан соң айым жүргөмүш анын жанына жан жөөкөр кылып алат. Жүргөмүштөр желесинин жардамы менен бир нече чакырым алыстыкта уча алышат. Ал үчүн желесинин учун бир жерге жармаштырышып, өздөрүн абага ташташат. Мунушундай жол менен алар жерде 5 чакырым, деңизде болсо жүздөгөн чакырым алыстыкка кете алышат. Бул жандыктын дүйнө жүзүндө 42 миңге жакын түрү бар. Ал эми Кыргызстанды алсак, бизде 140 ашуун түрү бар. Бирок алардын кээ бирлерине гана токтолууну туура көрдүк. Кадимки эле үйдүн бурчтарына, тал теректердин ортосуна желе салган жүргөмүштөр уста жүргөмүштөр деп аталат. Алар башкалардан айырмасы бир эле жерге желе токууга жөндөмдүү. Жаратылышта ийин казуучу жүргөмүш да кездешет. Аларды Европа, Африка, Түштүк Чыгыш Азиядан кездештирүүгө болот. Дарактардын түбүнө 2,5 сантиметрге жеткен ийин казып, анын үстүнө желе салып коюшат. Кокустан өтүп бара жатып токтоп калган жандыкты баса калууга дайындайлар. Жүргөмүштөрдүн кээ бир түрлөрү уулуу келет. Уусу адамды өлүмгө чейин алып барат. Күрөң дербеш жана кара курт өтө уулуу жүргөмүш болуп эсептелинет. Жүргөмүштүн чымчык жегиштүрүн Камбожада жашаган индиялер деликатес көрүп кууруп жешет. Ал эми Кыргызстанда жүргөмүштөрдү жеп курсак тойгузуу максатында эмес, хобби катары бул жандыктын түрлөрүн чогулткандар да бар. Алардын бири Нулан Нузамединов. 12 жылдан бери жүргөмүштүн 50 түрүн үйүндө багып, чоңоюп калгандарын дос кызынын зоо дүкөнүнө коюп сатат. Баасы түрүнө жараша 3700 сомдон 55 000 сомго чейин жетет. Жүргөмүштүн түркүн түрүн Москвадан пила түрүн алып келерин айтат Нурлан мырза. Коканды биринчи инкубация кылыш керек. 40 күнгө чейин 40-50 күнгө чейин инкубация болот. 40-42 күн өткөндөн кийин жумурткадан жүргөмүштөр чыга баштайт. Бирок жүргөмүштөр каннибал болгон үчүн бири бирин жешет. Ошон үчүн бирден кармалып чыгарып отургузушат отдельный ничке. Жүргөмүштөр эгерде мисалы колго алганга колду ылдый жактан берсе, кандай десем, коркунуч катары сезишпейт да. Они не воспринимают угрозу снизу. Угрозу снизу не воспринимают. Бул жаш жүргөмүч азыр 15 сантиметр дей немеси бар буттардын узундукту. Бунун эң чоң немеси автомобилдик урулга чейин жетет диаметри. Чымчык жегич жүргөмүштөрдү мрамор, смал, таракан, чымчык, бака сыяктуу жандыктар менен азыктандырат. Аларды кичинесинен колго багып көндүрүп койгон. Бирок жүргөмүштөр сезимтал келерин айтат Нурлан мырза. Мисалы колду самындап жууп же атыр себенип алса чагып алуусу мүмкүн. Чаккандан кийин дароо чаккан жерди кесиш керек, кан чыгарып туруп анан кийин жагыш керек спичка же сигарета менен. Күйгүзүш керек ооба. Күйгүзүш керек. Күйгүзгөндөн кийин супрастин ичиш керек. Болду. Эгерде ооруса чаккан жерге лидокаин сайылат.
Бирок мунун баары 5 мүнөттүн ичинде жасалыш керек. Эгерде адам жетпесе, анда уу канга кетип калат. Канга кетип калса, анда өтө оорулуу болот. Температура көтөрүлөт, шишийт, мисалы колго чакса, кол судорога болот, ошо судорога, боль сохраняется до полугода. Жүргөмүштөрдүн сыртынан карап, ургач эркегин айырмалоо өтө кыйын. Ургач эркек демекчи, мисалы, чымчык жегич жүргөмүштөрдүн эркектери 3-4 жыл жашаса, ургачылары 20 жылга чейин жашашат экен. Жүргөмүштөр эртелеп өрүп калбаш үчүн алар жер деген жайдын температурасын көзөмөлдөп туруу кажет. 30-тан бийик болсо температура, алар өзүн жаман сезе башташат. 15-тен ылдый, 30-тан бийик. Эгерде үйдүн ичинде өтө ысык болуп баратса, погребке түшүрөм, андай-мындай. Эмненин үстүндө жашайт алар? Кокосовый крошка деп коет, атайын кокосовый субстрат деп коет. Кокостун, кокос жаңгактын сыртын майдаланганы. Нымдуулукту жакшы чыгармайт, чирибейт, ошон үчүн сакташат. Дагы бир кызыктуу жагдай, жүргөмүштөр дарттарга кабылышып, кадимки адамдардай кыйналышат экен. Көбүнчөсү грибковое заболевание, инфекция и бактериальный. Грибок болгондо жүргөмүш жебей калат көпкө чейин, жылбайт 3-4 айга чейин. 3-4 ай өткөндөн кийин сырткы катмарлары жарылып, кандай десем, нан көгөргөндөй плесень чыга баштайт. Болду. Ошондон кийин жүргөмүш өлөт. Атайын дарылар жок, ошон үчүн буларды ультрафиолет, анан жогору температурага кармашат да. Ушундай ооруларга чалдыкпаш үчүн аларды таза кармап, чет жактан алынып келген жүргөмүштөргө кошпоо абзел. Мына көрөрман, күнүмдүк тиричилигибизди кезиктирип, бирок жашоо образына маани берип ойлонбогон айрым жандыктардын жашоосу кызыктарга бай келет. Андыктан ар дайым изденип, аң сезимибизди суугарып турсак ашыкча болбоз.